Жа, стиль кетти бүгүн дагы. Бүгүн дагы Кеша бир досунун атыны чыгарып атат. Досунун номуру коюлат экен. Маалыматын бүт айтабыз азыр. Кимге жаккан болсо, кабарлашасыздар. Жетпей калды. Мынау деле чоң басмай экен өзү, а? Чоң басмайын. Жуун экен да бул. Келген басмайындардан да. Стиль менен бир көрсөтөм дейт туягын, айдер. Чуркаганын көрсөңөр болот. Кооздору дагы жакшы эле экен, а? Жа, стиль кетти бүгүн дагы. Бүгүн дагы Кеша бир досунун атыны чыгарып атат. Досунун номуру коюлат экен. Маалыматын бүт айтабыз азыр. Кимге жаккан болсо, кабарлашасыздар. Маалыматын мен сиздерге сурап алып берейин. Анда эмесе видеону толук көрүп, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөн жазып, ушул видеону ушундай бир сындуу жанагындай сырттан келген Европа порода аттарды издегендерге таратып өтөсүңөр. Азыр мага айтыш боюнча Европа экен, кулун малында сүрөттөр да бар деп атат. Бастырчы ары бери. Аха. Аябагандай жоон жолпу экен бирок. Жакшы экен, Кеша. Я, ассаламу алейкум дагы бир жолу, Кеша. Бүгүн дагы бир өспүрүм чыгат экен, а? Бүгүнкү чыгарылыш мындай десем, аманат эмес. Досумдуку. Бул жерде биздин Мазарбулакта Алмаз деген акабыз бар, тааныйсың. Жанагы сараттарды саткан. Ошонун үйүнөн чыккан өспүрүм. Түгү комсомолдуку өзүбүздүн айылдын. Бул теги боюнча Польша деп келген. Ата теги Европа. Ал акабыз кичине кереке жаратып эле сатты буну. Мунун баардыгын өздөштүрүп эме болуп койгон, тарбиясы, башкасы, майда шүйдө жанагындай улактардын эмелери полный жолу бар. Анан мына жерде досторум алган экен, кичине жетелейбиз деп. Анан менин минген немеси ушу чыгарып бер деген эле неме. Башка эч кандай бу жерде бир неме жок. Маалыматын билесиң. Маалыматы боюнча, башкасы боюнча айтып берейин деп. Жеп ичкени, ден соолугу, буту колдору баары таза, жакшы, жоош мал, сынакы мал. Кимге насип кылган болсо, Кудай кааласа, эртең ушул рахмат эле айтат. Жеңилдиктери кандай? Жеңилдиктери баардыгы зор. Өтө катуу чуркайт, сонун чуркайт. Жана неме деп атышты да, баягы ушу сүрөттөр бар экен, мына Европадан келди деп тартылып. Каймалындагы да? Ошолорун кошуп неме кылып коет. Өзү местный жылкы мына ушу комсомолдо алган ошо Алмаз акабыз. Тайынан баштап ушул жерде чоңойгон деген? Ушул жерде чоңойгон. Азыр эми жашы боюнча бышты 3 жаш, жазга 4 жаш болот ооба. Бышты. Жакшы. Эми биздин эсеп боюнча ушу жанагындай 3,5 анан мына деп эле 3 жаш бышты да. Мына 26 жазга 4 жаш болот, жаңасы болот. Бою канча чыгат? Бунун бою 1,65 дейли. Калганын плюс минусун тартып кетишет. Келип көрүп. Ден соолугу баары мыкты? Баары мыкты. Азыр эчтеке жок. Азыр эч неме жок. Алмаз ака өзүмдү Адыр тоо ташка минип, улак булактарга деле бар жүрдү окшойт, а? Көп минди. Акше мал саяпкер адам да. Акше саяпкер. Жылкынын өтө табын билет. Кайсы малда кандай кылыш керек. Бунун азыркы убакта ушу темпте гана минип кетсе болду. Башка эч кандай неме кылыштын кереги жок. Жедирип ичирип, сонун кылып. Сому боюнча 7000 доллар. 7000 доллар. Сүйлөшүү жолдору болот. Жакшы экен. Ошо досум өзүнүн прямой номерин коюп коебуз. Жакшы. Сүйлөшөт. Досумдун номерин жазып коебуз. Анда эмесе мен жакындан тартайын. Анан үстү кандай, муну элдерге чыгып кетип тур го, үстү толобу? Үстү. Мынаны карачы. Мынаны карачы. Көзү мына кичинекей, жагы. Мен жакындан дагы тартайын анда, Кеша. Аха. Арт жактары квадрат экен да бул. Эмне деп коет? 4 чарчы деп коебу? Бастыра бер. Жакшы экен. Коя тур, Кеша, мен бир жакындан тартайын, анан дагы маалымат айтабыз мынакей. Тумшук башы. Аха. Тиши. Жан. Азуу жок экен. Эчтеке жок экен. Күчтү экен. Мына төшүн карачы. Туяктары мынакей. Анча мынча эле таш башка тийип же улак булактарда немелери бар экен туяктарында. Бирок жолуна түшүрүп, сонун кылып үйрөтүп койду. Бою бойлуу экен, э. Эңкейип кой улак сатпайт, бирок атты таптаганы, ат салганы, башкасы баары саяк бир адам да. Буга чейин канчалаган зор аттар сатты. Алмаз ака. Ооба, өзү андай линия кууп деле бирдеке албайт. Көзү жеткенди ала берет. Өзү жакка, өзүнө жакканды алат, до конца чыдап, тарбиялап. Муну өтө жакшы максатка сатыптыр. Той деп аттыбы? Тойго буюрсун. Чүдөсү өйдөгө, жогоруга. Тапканың тойго буюрсун дейт кыргызда. Алмаз акени дагы тааныйм мен. Мындан да канча мынча ошо минип жүргөндөрүн көрүп аттым эле. Ошо ат алып саткан балдардын колуна келиптир да, Кешанын достору алыптыр, пайдаланабыз деп. Кимге жаккан болсо, мына номерларды жазам, калтырам. Жоонунан, сындуусунан тезинен минем дегендер болсо, стилди берчи бир ошол жерден. Берчи стилди. Жакшы экен. Бурулгандары жакшы Кеша. Чыда. Арка алды эме экен да. Жакшы экен ал. Жакшы экен, Кеша. Баасын 7000 доллар деди. 7000 доллар. Кимге жаккан болсо, мунун кайман аты бар экен. Бир ат коюп кое турган экен, а? Кличканы. Жазып койгулачы, көрүүчүлөр кандай ат койсо. Немелер айтып атышат го. Жакшы ат коюп бергенге баланча десе деп. Биз деле уже 500. 500 1000 кылайлы, Кеша. Жакшы кой. Жакшы коюп берсең, 1000 единица кылайлы. Арт жактары. Ушул экен, туугандар. Мына соору. Тукум койсо турат деген ушундай эмне, карачы соорун. Мына сандары, туяктары.